бүгүнкү күнгө карата өлкөдө коронавирустун отуз сегиз жаңы учуру катталды анын эң көбү бишкек шаарында ошондой эле буга чейин жаңы типтеги вирус каттала элек таза аймак делинип жаткан талас областынан да бир учур табылганы белгилүү болду жаңы катталган учурлардын жетиси тыштан алынып келсе жети учурдун очогу табылбай жатат тактап айтканда бейтап инфекцияны каяктан жана кандай шартта жугузуп алганы белгисиз бишкек шаарында он тогуз учур чүй обласында алтоо ош шаарында алты ош областында үч жалал абад областында эки талас областында бир учур катталды нарын областында дагы бир учур катталгандыгы бүгүнкү күнү учетко алынды жалпысынан ошо кыргыз республика боюнча эки миң токсон үч учуру катталды ошондой эле өткөн суткада эки адам жаңы типтеги вирустан каза тапканы да белгилүү болду анын бири жетимиш эки жаштагы бейтап жалал абад областык ооруканасында дарыланса экинчиси жетимиш жаштагы бейтап чүй областык панфилов райондук жалпы дарыгерлер практикалык борборунда оор абалда жаткан коронавирус алардын бир катар өнөкөт ооруларынын козголуп күчөшүнө алып келген дарыгерлердин жасаган аракеттерине карабастан бейтаптар көз жумган муну менен жаңы типтеги вирустан каза тапкандардын жалпы саны жыйырма алтыга жетти бүгүнкү күндө стационарларда жаткандардын саны 495 жүз токсон болсо эки адам оор абалда жандандыруу бөлүмүндө ошондой эле талас аймагында коронавирус жуккан алгачкы бейтап тууралуу да маалымат берилди белгилүү болгондой ал талас областык оорукананын инфекциялык бөлүмүндө дарыланууда бейтап медицина кызматкери ал байланышта болгон баардык жакындары үй карантинине алынып учурда илдеттин каяктан жуктурганы такталууда аны менен чогуу иштегендердин баарынан пцр анализи алынган эпидемиологдор болсо вирустун очогун аныктоо иштерин жүргүзүп жатышыптыр анын жыйынтыгы эки күндө даяр болоору белгиленди баардык тийиштүү иш аракеттер толугу менен

обсмд полностью дезинфекция текущая окончательно жүргүзүлдү азыр саат он бирден баштап кайрадан уже приемду баштайбыз баягы эле алып жүргөн немеде анан кийин эпид расследование жаңы жүрүп атат эпид расследование анан кийин так маалыматты мен ойлойм ошо эпидемиологдор деле баягы расследование кылып каяктан эмне болду кандай болду дегенди бир эки үч күндөн кийин гана мындай так айта алабыз да ак халатчандар өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал курчуп турганын байма бай эскертишүүдө өзгөчө ар кандай массалык иш чараларга той топурларга баргандар арасынан жаңы типтеги вирус чыгып жатыптыр анан да ооруну симптомсуз алып жүргөндөр өтө чоң коркунуч жаратууда мисалы бүгүнкү күнгө чейин ковid он тогузду жугузуп алгандардын жетимиш пайызы илдетти симптомсуз өткөргөн этого министерство здравоохранения не рекомендует делать акыркы учурларда ар кандай той топурларга үй бүлөлүк мааракелерге баргандар арасынан коронавирус жуктуруп алгандар катталып жатат бүгүнкү күндө тыюу салынганына карабастан ар кандай иш чараларды өткөргөндөр байкалууда бул өтө кооптуу көрүнүш саламаттыкты сактоо министрлиги мындай нерселерден баш тартып турууңарды өтүнөт себеби жаңы типтеги инфекциянын жайылып кетүү коркунучу чоң социалдык аралык гигиеналык тазалык сыяктуу жөнөкөй талаптарды сактап туруубуз кажет болбосо вирусту симптомсуз алып жүргендер. саламаттыгы начар өнөкөт оорулары барлар үчүн кары картаңдар үчүн өте кооптуу биз биринчи кезекте жакындарыбызды ата энелерибизди ойлойлу анан да оорунун кандайдыр бир белгілері байқалса, үй шартында дарыланбай дароо кайрылуу зарыл себеби акыркы күндері үйінде жатып алып илдеттин симптомдору күчөгөндө кайрылган учурлар да бұл бейтап үчүн эле аның анын үшін үчүн да өтө кооптуу ошондой эле бүгүн 89 бейтап үйлөрүнө чыгарылды анын 15 беши бишкектен болсо чүйдөн элүү тогуз ош шаарынан бир нарындан он үч жана жалал абаддан бир бейтап муну менен республика боюнча жалпысынан бир миң беш жүз жетимиш эки адам ковид он тогуздан сакайды акмарал сабатар эрлан кемелбеков нтс жакынкы күндөрү ош базары карантинге жабылышы ыктымал бултууралуу бүгүн бишкектин вице мэри азиз алымкулов брифинг учурунда билдирди анын айтымында акыркы күндөрү дал ушул соода жайынын аймагында коронавирус илдетинин очоктору аныкталган андыктан базарды дезинфекцияга жабуу маселеси жакынкы убакытта чечилет экен эске салсак буга чейин борбордогу орто сай базары үч күнгө жабылган болчу буга коронавирустун симптомдору менен бейтапканаларга барган бир нече киши дал ушул соода жайына баргандарын билдирүүсү себеп болгон ошондой эле борбор калаадагы ири ишкерлик субъектилер үчүн карантиндик санитардык талаптар күчөтүлдү буга чейин калаа жетекчиси кайсы бир ири субъекттен санитардык шарттарды бузуунун негизинде жаңы типтеги вирус қаттала турган болсо ошол жайдын жетекчилиги айып тартаарын белгилеген жүргүзүлгөн атайын рейддердин алкагында жети жүзгө жакын протокол толтурулуп тиешелүү талаптарды сактабаган жактарга бир жарым миллион сомдон ашык айып салыныптыр ошондой эле мындан кийин күнүмдүк рейддер жүрүп анда айрыкча базарлар коомдук транспорттор жана эл көп чогулган жерлерге өзгөчө көңүл бурулары белгиленди шаар жетекчилиги жарандарды өзгөчө ири соода түйүндөрүнүн курулуш жайларынын ишкерлерин талапты сактоого чакырууда биринчиси бул иш баштоо алдында күн сайын кирүү фильтрин уюштуруу экинчиси күн сайын смена сайын аймакты жана коомдук пайдалануу жерлерди периметр боюнча дезинфекция кылуу үчүнчүсү жума сайын баардык аймакта хлордук турган каражаттар менен дезинфекциялоо ишкер субъектнин баардык кире беришине келүүчүлөрдүн денесинин температурасын чөнөө медициналык пункттарды жана минимум бир медициналык кызматкерди уюштуруу жүз он сегиз байланыш маалыматтары жөнүндө өз өзүнүн диагностикалык линиясын маалыматтык беренелерин ошондой эле коронавирустук инфекцияны алдын алуу боюнча маалыматтарды жайгаштыруу коронавирустун инфекциясын алдын алуу боюнча чаралар жөнүндө келүүчүлөрдүн арасында рупорлор аркылуу радиорубкалар аркылуу колдонуу менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө жарзаыл